Алло, о, рахмат, рахмат, Рахат агай, рахмат, рахмат. Ооба, мен сизге, ооба, бүтүп калды проекттер, ооба, сиз айткандай баардыгы. Дима. Мен сизге эки паспортту жөнөттүм. Эшикке киши келди. Бирөө меники, бирөө баягы Төлөгөнов Темирлан досумдуку. Эй. Өзү баягы ошо Апенди Тока дос, ошонуку, ооба. Кимге айтып атам? Сиз мындай эки паспорт ала бериңиз, кудай буюрса, бир жумадан кийин учабыз да. Эй, каяка? Ошондо биз кандай учабыз? Анкара, андан кийин Дубайгабы же түз эле Дубайга учабыз? Түз эле Дубайга, э? Мен дагы. Болду. Бир тактап койчу мен. Ооба, тиги мындай кылсаңыз, Эй, тиги мен дагы. О, тиги Тока досум экөөбүзгө бир эле бөлмө алыңыз, экөөбүз чогуу эле болобуз. Качан, качан? Ооба. Качанды? Ошондо бир жумадан кийин кечки саат. Болду, агай. Макул, мейлиңиз. Бүт бар даяр. Айткандай. Макул, Аллага аманат болуңуз. Болду. Көрүшкөнчө. Давай. Макул, мейлиңиз. Эй, каяка? Я. Качан? Эмнеге? Доске, баягы сен экөөбүз кечинде момундай бир неме макет проект чийбедик беле? Ошолчу арабтарга 1 миллион долларга өтүп кетпедик. Ой, Молодец. Буюрса, экөөбүз бир жумадан кийин Дубайга болобуз. Самолетко чы? О, самолетко түшөсүң. Жүрөгүмө. Вообще сонун болот, э. Эй, канча киши айдайт, э? Жанына отуруп алсам болобу шопурдун? Ия. Ооба, алдынан алабыз, ооба. Отуруп. Тока, сен мындай кыл. Кылам? Сен даярдана бер. Аркы өркүң даярдай бер. Мен могу жакта бир аз документтер бар, кол койдуруп, анан Болду, кетип. болду. Все, болду, давай, Тока. Тима. Очки албадымбы? Очки. Ой, кандай экен? Вообще красавчик. Сонун экен. Вообще. Эй, шейхтер да так эле ушундай тагынат. Дубайга алып алайын, э? Алып ал. Мага да бирди алып кой, э. Болду. Тока, даярдана бер, э. О. Бүттү, болду. Тима. Ой, кок, ой. Мен башка иш менен келгем да, унутуп калган турбаймынбы аны? Неме? Бул эми айтчы эми. Эшиккечи. Келиптир. Ким келиптир? Түшүнгөн жоксуңбу? Ким келиптир? Эшиккечи. Тока, мындай табышмактатпай жөн айтчы, ким келиптир? Мен мындай ойнобочу, азыр иштер көп болду. Тапкан жоксуңбу? Эми айтпайсың табышмактатпай, Тока, пожалуйста, эми кыйнабачы. Кыс, кайненең. Чаап ийсем мындай. Улуу кишини да ошентип айтмак белек. Тока, уят да. Ыйык Рамазан ай. Тур, кирдечи, Тока, тур. Тока, ойнобочу, кирдечи, тур. Эй, адай, акча сурап келген сыяктуу да. Тока, мен сага канча айтам, кайненем сен экөөбүздүн акчабызга муктаж эмес. Ал экөөбүздөн өткөн бай адам. Тур, кирдечи, Тока, пожалуйста. Дубайга учабыз. Эми бул эми. Эй, айтып атпаймынбы, башкача болуп калыптыр дейм. Кандай болуп калыптыр? Кандай десем, мындай сууга түшкөн чычкандай болуп турат. Жел чыгып калыптыр. Тока, болдучу. Тока деп атам мен. Пожалуйста, кирдечи, уят, уят бол. Кирде эле, уят эчи эле. Кирде, давай, кирде, бол. Тима. Бирок абайла досум, э. Эмнеге эми? Чагы болбасын. Эй, бол. Ой, ушуну кутум эле. Жаман айлан алты кетирген бала да азыр отур. Так, мен Рахат агай менен сүйлөштүм. Ошондо, так, паспортторду жибердим. Тияктан кол койдуртушум керек. Ошол, андан башка эмне калды дагы? Дагы. Уулум, мени кечирип койчу, балам. Апа, кандайсыз? Келиңиз, биринчи амандашалычы. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы жүрөсүзбү? Ден соолугуңузчу? Келиңиз, олтуруңузчу. Келиңиз, эмне башкача болуп калгансыз, тоок айткандай. Келиңиз. Келиңиз. Келиңиз, отуруңуз. Жакшысызбы? Тима, отура берейин. Кандайсыз, апа? Жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Көрүнбөйсүздөр го. Нары барам, бери барам. Жолдон өтөм, үйдүн свети өчүк дегендей. Бир жака барып келдиңиздер го. Сиздер кандайсыз? Кандай кереметтүү жансың, балам. Неге? Душманга кылган мамилени кылсам дагы кичипейил болуп абалымды сурап турасың. Амай. Мени кечирер бекенсиң? Апа, мен сизди кечирбегидей, сиз мага эмне кылдыңыз эле анчалык? Кызымды сенден алыстаттым, балам. Жаман кылгансыз бирок. Жакшынакай жашап турган уяңды буздум, балаңдан алыстаттым. Мэ, апа, бирок ушул яман косякка чалындыңыз, эй. Тока. Эмне? Ме, эшкеби? Койчу, эй, Тима, эй. Ушул күнгө чейин экөөбүз чогуу болдук го, эй, көр каскан күндөрдү чогуу, ошолорду эстечи, анан мондай сонун күнгө келгенде бир кобра келсе, апай. Жөн эле отуруп турайынчы, эй. Тынч эле, мына. Тынч эле. Кечиресиз, апа. Неме, апа, жароокер жамалыңызды көрсөтүп, бияка келишиңизге эмне себеп болду анчалык, апа? Балам, мен аябай көп жаңылып жүрүптүрмүн, балам. Жаштайымдан эримден эрте ажырап, эркектин кадыр баркын деле көп түшүнө бербептирмин. Көрсө, ата эненин ыраазычылыгы уулун бейишке, күйөөнүн ыраазычылыгы аялын бейишке жетелейт турбайбы, балам? Апа, сиз мындай асыл сөздөрдү каяктан уктуңуз, апа? Энең видео турбайбы, мунусу видео. Укканым деле жок, балам. Пайгамбарыбыздын өмүр баянын, хадистерин өзүм окуп чыктым. Ушундай асыл пайгамбарыбызды аябай кеч түшүнгөнүм үчүн ушул убакка чейин өзүмдү өзүм жемелеп отурам. Пайгамбарыбыздын осуяттарын орундатып, так таза жашап жүргөн сендей күйөө балам бар экенин убагында түшүнбөптүрмүн, балам. Оңолойт. Колуңан келсе кечирип кой. Жана дагы Асия энебиз тууралуу да окудум, балам. Китепканадан чыкпай калган го. Кудайга ишенгендердин азабын колуна берип, атүгүл өзүм кудаймын деген күйөөсүн дагы Асия энебиз сен андайсың, сен мындайсың дебептир. Ал ушунчалык мыкаачы, бир зулум адам болсо дагы, мен кетем, мен ажырашам, сен минттиң, анттиң деп бир карама каршы сүйлөп, бир баш көтөрбөптүр. А сен фараон эмессиң го, балам. Апа, аял оңолсо адам оңолсо аял оңолот, аял оңолсо заман оңолот болуп, татынакай жашап аткан заманыңа бүлүк салганым үчүн мени кечирип кой, балам. Апа, мен баарын кечирем. Тима, эмне эле быйыл өлө жамгыр жаап атат десе, кайненең оңолоюн деп калган го. Алло. Чалбай турчу, катыке, чалбай турчу. Эмне болмок эле, бияң индийский кино болуп атат. Ой, өзүм барганда айтып берем эмне болгонун. Анан өзүң жакшы угуп албайсыңбы деп анан. Давай, чалба. Апа, чалба дейм, чалба, чалба. Мен баарын кечирем. Бирок кечире албай турган бир нерсем бар. Мен аны айтпасам деле сиз жакшы билсеңиз керек. Мен сага эмне дээримди да билбей калдым. Калганын сезимин өзүнөн укчу, балам. Эй, эмне сезим да келдиби? Келген. Бирок, балам, сезимде эч кандай күнөө жок. Күнөөнүн баары менде, уулум. Сезимди күнөөлөй көрбө, макулбу? Колуңан келсе кечир. Эй, Тима, точно эле бияң индийский кино болгоно калды. Эй, Тима, билесиңби? Мен сага үйлөнүп атканда айткам, эй. Эй, энесин көрүп кызын ал, энесин көрүп кызын ал дедим беле? Айттым беле? Ай, эй. Эмнеси болсо дагычы, жети өлчөп бир кес, макулбу? Макулбу дейм. Эмне мандыраш болуп калдың, эй? Тока, болдучу эми, макул болсо, макул болдучу эми, тока. Эмне кылайын, эшикке чыгып турайынбы же аңдып эле туруп турайынбы? Каалаган кылчы, тока, сага. Кандайсыз? Эй, Тима, повод бербей, эй, повод бербей. Жакшы. Өзүң кандайсың, аппагым? Ушул сөздү эмнеге айта берет дечү элем. Көрсө, пайгамбарыбыз. Айша энебизди аппагым деп эркелетчү турбайбы? Ушуну эми билдим. Дагы эмнени билдиң? Экөөбүз бир чыныдан чай чээр элек. Көрсө, пайгамбарыбыз Айша энебиздин эрти тийген жерден чай иччү турбайбы? Ушуну дагы билдим. Дагы эмнени билдиң? Баланын бейиши эненин талманында. Ал эми аялдын бейиши күйөөсүнүн кабагында дегенди дагы билдим. Аяш, эй. Эй, эй, ушунун баарын билиш үчүн сөзсүз бир адамды өлтүрүш керек беле? Эй, жана неме деген аят бар, эй. Бир адамды бир өлтүр. Айтчы, эй, Тима, мен айтайын, просто дарат жок болуп атат, эй. Сен жакшы айтасың го, айтчы жана бир адамды өлтүрсөң дегенди. Айтчы. Сезим. Бир адамды өлтүрсө, бүтүндөй адамды өлтүргөндөй күнөөгө батат. Бир адамды куткарса, бүтүндөй адамды куткаргандай болот дегенди билдиңби? Мына, ушул болчу. Ооба. Аны дагы билдим. Бирок сен аны кеч билдиң. Кеч билип калды, Тима. Өтө эле кеч билдиң. Аябай кеч билип калдың, Аяш. Ай, кантейин, кантейин, кеч билип калбадыңбы? Апа. Апаң менен сен. Ушунун баарын кылган кемпир да. Тима. Тима. Эй, бул кимден? Абай. Кенеде колумда. Сезим. Апа. Бул кандайча? Түшүнгөн жоксуң, сеники турбайбы? Боюман алдырайын деп нече ирет больницага бардым. Эмнегедир эшигине жеткенде бир адамды куткарсаң, бүтүндөй адамды куткаргандай сооп табасың деген сиздин сөздөрүңүз кулагыма жаңырып туруп алды. Кулагыңан, Аяш, кулагыңан сен. Көздөрүм караңгылап сизди эстеп. Көздөрүңөн, Аяш, көздөрүңөн сен. Басайын десем бутум кадам шилтенбей. Ушул тойтойгон кольцо бутуңан, Аяш, сен. Белим талып. Ушул жериңен, Аяш. Уулум, кызыңды алчы балам. Ал, Тима, ал, чаап ал электе, ал. Мурдуман жаш токтобойт. Мурдуман деп коем көзүм менен. Тока. Тима, мен айткам, билесиңби? Эмне деп? Энесин көрүп кызын ал деп. Койчу, эй. Эй, энеси анча эмес болсо, атасын кара буягың жарайт. Токады го, карачы, кимге окшош экен? Эй, кара жаным десе гана, капкара болуп эле өзүңө окшош. Бирок тете аппагың деле капкара, карасаң. Неме, азыр мен, апа, Сезим, мен тиги сени башка турмушка чыгып кеттиби деп тей жаман сарсанаа болбодумбу? Ичип кеттиңби? Э, а жок, аз жерден калды. Мен дагы азыр башкага. Азыр чалып атат, жооп берип коеюнчу. Аяш, молодец, эй, эмне дейт, белим дейсиңби? Алло, алло, жаным. О, сүйүүм менин, сүйүүмдүн куту болгон, үйүмдүн берекеси болгон жаным, угуп атам сени. Тигинин тыл тийип калды. О. Эй, тигини кетип баратат дейм, өчүрчү. О, Умарчик, сүйлө, сүйлөй бер. Чоң апаң кайда? Ами, аяш, аз жерден калдың, кетип каласың дагы. Эй, жаным. Эй, өчүрчү, бала, тиги. Макул, макул, Умар, биз апаңа айт, анан барабыз, э. Макул, жаным. Эй, жаным, сүйүүм го менин, макул, ооба. Эй, тигини кетип калайсың деп атат. Сезим, сен каяка? Мен могул жерлерди жыйнап ийейин деп атпаймынбы. Болду, кудай ай, жыйнаган. Биякты жыйнабай эле кой, Сезим, биякты жыйнай турган башка бирөө бар. Ооба. Ким ал? Омай, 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 эмне тиксиңде, эй, монтип келет го, эй. Эй, сен эмне, сен кетип калсаң эле, эмне, бул кокулай баш менен бойдок жүрө берет деп ойлодуңбу сен? Мончу, могу костюм шымын, могу туфлигин көрдүңбү? Ушуларды тазалап, чай тамагын даярдап, могу биздин кабинеттерди тазалап. Тыма, Тока эмне деп жатат? Эчтеке деген жок, Сезим. Болгону бияка кызматчы кыз алганбыз, Токаны болсо водитель кылып алгам. Эй, апа, биякта эмне отурабыз дейм да, жүрүңүздөрчү, бир үйгө баралычы. Тока, сен чалчы апама, биз барып атабыз деп чалчы. Жарайт, жарайт. Жүрүңүздөр, бир үйгө баралычы, чер жазалы, чай үстүндө чайлашалы. Макул. Жүрүңүздөр. Макул, балам, макул. Апа, үй ал жакта эмес. Биякта эмес беле? Ой, апа, мен бияктан жаңы конуштан жаңы там алгам да. Ой, балам, кут болсун, айланып кетейин, кут болсун. Жүрүңүздөр, апа. Мен баштагыдай эле тиякта экен деп. Тока. Токтогула, апай, токтогула, чогуу кетебиз, апай. Баары ачык, машинени ачкыч менде, эмне кылат экенсиңер? Баягы эле калжа кес экен, ай. Алло, алло, аяш, Тиманын биринчи катыны келди, өлдүк. Тиги, апай, алган. Алло, аяшпа, кандайсыз, сүйүнчү? Тиги Тима өзүнө окшогон капкара бала таап албадыбы чийдин түбүнөн? Ооба, Сезимдер келишти, дасторкон даярдаңыз. Тиги кудагыйыңыздын акыл тиши эми чыгыптыр го, ичине баткан кызы сыртына батпай калыптыр да, ушу урдуруп кое берет кээдечи. Макул, биз баратабыз, биз баратабыз, дасторкон даярдаңыз. Макул, мен машинени чыгарып берейин. Э, давай, давай, давай. Ылдамдагыла бул. Бияка. Жакшы адамдар жашоого жаратылган, жалын кечип жабакпай бара турган, жарык өчпөй жашоого үмүт берип, жараткандын сыйлыгын ала турган, ала турган. Жакшыларды ыйлатпай аяйлачы, жалгыздатпай жакын деп санайлачы, жолдорунда ансыз. Алыстан азабы көп. Жок дебесе, жылуу сөз арнайлычы. Жакшы адамдар жаз экен көңүлдөргө, жакшы адамдар аз экен өмүрлөрдө. Жакшылардын кадырын кеч билебиз, жылдыз болуп асмандан көрүнгөндө, көрүнгөндө. Жакшылардан ыйлатпай аяйлачы, жалгыздатпай жакын деп санайлачы. Жолдорунда ансыздан азабы көп. Жок дебесе, жылуу сөз арнайлычы. Жакшылардан ыйлатпай аяйлачы, жалгыздатпай жакын деп санайлычы. Жолдорунда ансыздан азабы көп. Жок дебесе, жылуу сөз арнайлычы. Жакшыларды ыйлатпай аяйлычы. Баян Акматов.